Оаз Акимов менен Айдана Дека кыздуу болорун ачыкташты. Жакында эле наристе күтүп жатканын ачыктаган түгөлөр Оаз Акимов менен Айдана Дека көпчүлүктүн суроосуна жооп берди. Тагыраагы ырчылар кыздуу болорун социалдык тармакка жарыялашты. Анда Айдана Дека курбусу менен УЗИге бараарын айтат. Наристенин уул же кыз болорун курбусу гана билмек болушкан. УЗИге тарткан адис наристенин ким болорун ырчынын курбусуна айткан. Айдана Деканын курбусу шариктердин биринин ичине наристенин ким экенин билдирген кагаз салып, кечинде түгөлөргө сюрприз жасаган. Оаз Акимов ойлогон ою ишке ашканын, сөз менен жеткире алгыс сезимдер болуп жатканын айтат. Бизге Айдананын курбусу сүйүнчүлөдү. Негизи менде мурунтан эле тун наристебиз кыз болот деген сезимдер болгон. Анткени досторумдун көбү кыздуу болушту. Мындан улам мен дагы кыздуу болом деп элестетип алсам керек. Эмнегедир кичинекей балдарды эмес, кыздарды көрсөм эле эзилип калчумун. Мен ойлогондой болду. Айдана экөөбүздүн кубанычыбызда чек жок. Кудай буйрса аман эсен төрөлсүн. Ошол күнгө жетели, дейт ал. Маалымат булагы Супер KG. Неля Нуркулова биз деген сөз гана бактылуулукка алып барат. Салттуу кыргыз кийимдерди чыгарган Мурас Оймо бренди жубайларга арналган жаңы коллекциясын тартуулады. Бул тууралуу ырчы Неля Нуркулова маалымдады. Өзүнүн баракчасына пост бөлүшкөн Неля айым: "Үй бүлөдө мен эмес, биз деген гана сөз бактылуулукка алып барат. Мурас Оймонун жуптарга арналган жаңы коллекциясы чыкты" деп жазды. Аталган кыргыз кийимдерине ырчы Урмат Усенов, жубайы Неля Нуркулова, ырчы Нурмат Садыров модель болушкан. Эскерте кетсек, ырчы Неля Нуркулова салттуу кыргыз кийимдерине модель катары таанытып келет. Маалымат булагы Заман KG.